Только тротуар экен да, а? Ай. Так, могучу виноградник алынат, а? Так, могу навес алынат. Алынат. Могу алынат. А, булар баары чыгып кеткен экен кызыл линияга. Кеткен ошо. Ар жакта. 2 метр чыгыптыр. Көрдүң, Орунбек, а? Беребиз, а. Эскертүү бересиңер, понедельник начнем. Могулар алынат, э? Разия Мумин көчөсү, тротуарлар эки жактан келген. Ай, Могул жака жок. Пробкада аткан көчөсү ушул да мына. Бул жерде основной эле ограждение экен да. Ооба. Бир үй бар экен. Мыйзамсыз курулган. Дальний ограждениялар бар болчу, келип сүртүрүп алдыга. Эмес. Бар Ай. Сен бергенбиз. Мына изгороддорду аласыңар, э? Могулар алынат. Татнакай кылып. Я. Эмес, кызуу придомовой территория өзү мына жак. Ай. А бирок мындай куруп алганга уруксаттары жок. Ар бир квартира өзүн узартып, дубал, ворота кылып алган. Ошолорду эми Мыйзамсызбы? Строениесине документ Строениесине жок. документ жок. А, жери ушулар. Жери ушулар. Строениесине документ жок. Ачык. Бул земля общего пользования. Общего, төртүнчү этаждыкы дагы, биринчи этаждыкы дагы. Анан биринчи этаждар өзүлөрү чоңойтуп алган. Бирдей укук. Жалпы пайдаланылган Все, жерде. анда предписание бергиле. Тет жактан болсо предписание бергиле, мыйзам чегинде. Пожарный безопасностька да жооп бербейт да. Болду. Все. Кире албайт. Эмен Орунбек, пожарный безопасностька жооп бербейт экен. Ошону ссылка кылгыла. Все полный алгыла. Ошону айтам да, ошо эле чыгып алып турмун алар, э. Иә. Кире албайт да. Пожар болсо кире албайт экен да. Все болду, отлично. Гаражда алынсын. Предписание бергиле. Кайрылып келет, биз уруксат бербей келебиз да, бул жерге курулуш курганга болбойт депчи. Ооба, как раз. Кандайдыр бир жол менен жеке менчикке. Мына кара, күндө билесиңер, мына кара, мына кара. Мына машина санап берейин силерге прибыльный, мына кара. 1, 2, 3, 4, 8, 10, так, 14, 16, 18, 20, 24 машина экен. Эртең паркинг кылсакчы 50 машина коет. 50 машина 50 сомдон эсептегиле, канча болот? Ай. Могу сол жактагы домго чыгып алган кичинекей пристройкалар бар. А, бул все алгыла. Мындан бери алып тазалаш. Эй, алгыла. Мыйзамсызбы? Ооба. Все. Строениесине жок. Все. А, строениесинде жок. Тетигинде эле да? Ушундай эле. Все, значит, тротуар до конца чыгат экен. Все, предписание бергиле. Ай, ошо могу көчө кайсы болуп калат? Гапар Айтиевабы? Биз кеттик. Алла разы болсун. Биз тетик эмеге барабыз. Кудайым баракасын берсин, Жакшы. баршаңыз улуу болсун. Бап, рахмат. Биз ойлоп сиз бул жума күнүндө турасыз, ишиңиз Кудайым ийгилик берсин. Рахмат, амин. Кандай жакшы ниетте болсо, ниети эле жеткир. Рахмат сизге. Ажаба Кудай бүгүн архитектор, ОМС, эмелер балдар келип, газга келип предписание берет, бүт баарын ченеп, жазып, снос деп жазып коет. Алла разы болсун. 3 күн срок беребиз мыйзам чегинде. Жума күн, суббота, понедельник күнү баштап тазалап коебуз. Бул жерде эми оор строение жок экен. Алла разы болсун. Жана бак, ограждение чыгып кетиптир. Алла разы болсун. Биз тет эмеге кет. Если что, ошону алабыз, а. Муну азыр ылдый түшүп кайып чыгыш керек болуп калат, а. Бир иретке келтирип. Азыр бизде мояктан жана тыынын уланып ушул жактан келет, а. Мояктан барып туруп, могу жерден эстакадный мост менен тетиги эмени Ленинага кошулат. Ленин көчөсү. Мамажан менен Шай дөөгө чыгат, а. Эстакадный мост. Могул жерде да болот мындай. А, менде мост. Жерден могул жерде болот. Могул жерден өтөт. Эстакадный мост болот, анан биз баягы биринчи этап менен дизайн деп иштеп атпайбызбы? Ай. Масалиева ушундан кетет Зайнапка Все, чейин. жарайт, жарайт. Жагы да, ар жагы да кетет. Все понятно, жарайт. Кеттик. Хорошо. Хорошо, отлично, отлично, отлично. Так, могучу. Ушундай эле ограждениени алып тазалап кете берет. Ооба. Алып келет го багында. Ооба, ограждениени алып, тиги зеленстрой барбы, жокпу? Жок, билбестен кетирдим. А. Так, могуларды бүт мына мусорларды алып тазалап бак кылабыз да. Бияк сонун кылып тетияка чейин жанагы сиздин 10 000 көчөтүңүздүн 1000ин ушул жака эгебиз. Олар баардыгы. Ооба, эртең почти бияка биз 6 метр киребиз. Могул жерде расширение в любом случае болот. Ай. Эки жакта. Ооба. Так, оларга баарын предписание бергиле. Балкондан мына жерге чейин булар документ болгон. Ай. Бул жагын тазалап алсак. Макул, макул. Бизде азыр как раз тетиги жолдончу бери жака 8 метр жол кошулат. Ооба, кошулат. Четырехполосный болот. Төрт полоса менен тетиги эмеге барат да. Ак Бурага барып, Ак Бурадан эстакадный көпүрө менен тетиги эмеге өсүп кетип кетет. Мамажан, Ленинага. Ооба, Ленинге өтүп кетет. Шайт төөгө чыгат, а. Жол кеңеш керек, инфраструктура өнүш керек, шаарыбыз өсүш керек, шаарда тыгындар. Ушу менен тетте келип туруп, айткыла, эстакадный мост менен ар жака через Ленинага чыгат деп жакшынакай кылып түшүндүрүп айтсаңар, эл түшүнөт өзүчө. Келип эле баса калбай. Аэропортто кете турган жол. Ооба. Аласка чыга турган. Жанагы бул азыр бул дагы расширение болот. Бул да расширение болот да. Эми бул өтө эле чоң болбойт но. Ооба, двухполосный болот, э? Полосный Ооба. болот да. Азыр могу канча кирип калат экен? Я. Все. Болду. Мыйзам чегинде эскертүү бергиле, карагыла. 3 күн предписание, 3 күн эметкиле. Ссылка жол, расширение дорог. Кадамдаш тетияктан канча кетип калат экен? Жолдон бери. Жолдон мояка чейин кадамдачы. Значит, мону эметиш керек экен да, жигиттер, а? 12 метр, 12 метр кириптир да. Постоянно пробка бер. Постоянно. Ичи да ушундай. Кагазын бергиле, сразу кызыл менен жазып, снос, снос, убрать, снос, снос деп. Макулбу? Могу алынат полностью, да, тээ жака чейин. Вообще тим эле 15 метр качык. Ыраазы болуп, заңгырап калат экен да, трасса болуп. ыраазы болуп калат. Усиленный жумуш болуш керек бияктачы. Жумуш кылыш. Ооба, эме боло турган болсо, участковый чакырыш керек. Жок, азыр өздөрү эле түшүнүп атышат. Ооба. Жок, участковый да кошуп албайсыңарбы? Могулар баары алынат, э? Все, болду. Баардыгы жеңил. Баардыгы жеңил, э? Все, болду. Освещение сөз каралат, э? Освещение, гүл, газон. Особенно быйыл гүл менен газонго көбүрөөк көңүл буруш керек да. Гүл ачат да, жигиттер. Мына баары мусор, слякоть, могуларды алып реклама турганбы буякта мурда? Ооба, мурунку жерден мындарака. Ооба. Могуларды алып, могуларды бутап, ооба. Алдырыңыз могуларды. Могуларды алдырыңыз, аксакал. Кичине чыксаңыз, кабинетте эле отура бербей. Кабинетте эле отура берет экенсизчи. Кылбайсыз да, аксакал, ушуну. Анан иштебей атасың десе, таарынасыз. Бүгүн бүтүрүп, мага видео отчет бересиз. Кар тазалап, тетияк тузу сээп, видео отчет бериңиз. Мону полностью мына кызылда отурабы? Ооба. Могу жерге чейин зданияны могу бүт алынсын. Э? Алынсын дагы. Так, Фасадын жакшынакай иштеп беребиз. Фасадын сонун кылып иштейбиз дагы. Мына, мынакей бар экен го ход. Мына. Ооба, мына. Мына могу жерде ход кылсын. Ар жагы менен кирип чыгып. Мына жерден топ. И мына бул жерден ход кылсын. Отлично экен. Эч кандай тешеси деле жок. Татынакай болуп жолдун көркү да бузулбайт. Тигилер атаңдашпайт. Могу эмне үчүн Чыгып алды. Чыгып алды дебейт. Ну, татынакай болуп калат. Мына мыйзам чегинде карап келип Метр болсо да жакшы кирип алат. Конечно. Да, сразу буздукпу, артынан пат-пат бүтүрүп, татынакай кылып койсок, алынат да. Мыйзамсыз курулушпу? Ооба. Алынсын. Жок, курулушка документтер бар, просто өз эсебинен мындай алабыз деп. Алат да. 6 метр. Тиги Марс Асаевич менен сүйлөшсүңчү, тиги Туматтар менен. Тумактар эмне болду экен? Курса курсун, курбай турган болсо, башка инвестор чыгып атат, берели, батыраак курсун. Ошон үчүн тумактардын базарын тездетиш керек. Түшүндүңүзбү? Сизге лично поручение, ошону эметиңиз. Мага Марс Асаевич менен сүйлөшүп туруп эметиңиз. Тигилер курбайм дей турган болсо, анда все, өзүбүз тиги башка эме бар экен. Баскандардын бүт бааларга реакция болуп атат. Могучу? Бул да кетет. Бул да кетет. Бул да кетет. Все, эмени уведомление, предписание бердиңер, иштешип атат. Эсебинен алдык. Все. Жанагындай проект отурумда. Ооба, сөзсүз. Жанагындай кодпу? Жак оңдогондо али неме. Ооба, сөзсүз. Так, могу алынат, э? Мына түйүнөн алып бошоп. Мына жерде навестер бар эле, полный өздөрү алышты. Кесип алып, ал техникаларын оңдошот да, бул капталдан коет. Анан уже биздин жумуш башталат, э? Аха. Могул болсо 1-2 күндө алабыз дедим, мына забой эмес. Алсын, срочно алсын. Асты жасалган. Алсын, срочно. Бүтүп эле калыптыр да. Бүткөн, астыларын. Наоборот, өздөрүнө жакшы болбойбу? Ооба. Анан сметаны бир аз жөндөрөөк кылгыла. Бир жолу эле тетиги асман башына чыгарса болбойт. Эскизный проектти беребиз. Мен ар бир тыйынын санатам. Байыш, түшүндүңүз, э? Ар бир тыйынын санатам. Бир тыйын перерасход болсо, капа болбогула. Могул жерде айтам, бак болот дегенбиз, э? Бактын жыты да жок го. Сонбек Алматович, сиз ойлоп атсаңыз керек, жумуш көбөйүп, мэрди унутуп калат депчи. Ар бири менин эмемде. Ар бири. Ар бирин карайм, айтып коеюн. Эгер жасалбаса жумуш, таарынасыңар менден. Могу мыйзамсызбы? Жок, мына пристройкалар мыйзамсыз. Наркы документтер бар, ошо кыр менен. Тетиги створ менен, үйдүн бети менен туура, все полностью мыйзам чегинде предписание бергиле, алынсын. Азыр ошондо жол эмеден келип туруп, могу Красновский менен ылдый кетет, э? Чыгып кетет да, мостту көтөрүп. Мэрди эстакадный мост болот, э? Ооба, мэрди эметке түшүндүргөндө айткыла, мэрдин эстакадный мост болот, анан тетиги болот. 3D видеосу чыгарганда эле түшүнөт. Ооба, 3D видеосу чыгаргыла. Так, все. Так, могулар деле кетчүдөй болуп калат экен, э? Ооба, кетет. Наркы төрт этаж здание кетсе, уже булар жөн эле. Теплотрасса бар да бияктачы. Эми мыйзамдуу болсо, компенсация төлөп беребиз. Бул шаардын келечеги үчүн да, жол үчүн да. Ал биз менчиктештирип атып турабызбы? Биз айтып көрөбүз, анан тоң болсо, сизге эме кылабыз. Ооба. Булар за свой счет, э? За свой счет кетип атат. Өздөрү ачык. Ооба, молодцы, азаматсыңар. Эми бул мусор да карачы эми, вообще уят да. Элдер да нааразы. Бүт жакшы кылып токтогол. Ооба, все. Башка маселе жок. Так, эме, Нурбек, сен эртең менен бир аз суураак болуп калат экен. Эртең менен чачпай тур. Обедте чач. Кеч чачпай, макулбу? Только обязательно чач керек. Баштаган ишибиз аягына Амин. ийгиликтүү чыгып, элдин нааразычылыгы аз болуп, элдер кубанган элдер көп болсун, баарыбызга ден соолук берсин, аман эсен бололу. Шаарыбыз көркүнө чыксын, э? Все, ребята, по местам работы, жуунуп таранып, 9га саат ооба, алып келет. Все, болду.